Урматтуу китеп сүйөр коом, урматтуу мусулман бир туугандар, баарыңыздарды китеп окуу конкурсуна катышууга чакырам. Быйыл, бул жылы өзгөчөлөнүп, Саякбай Каралаев атабыздын вариантындагы «Манас» китеби дагы кошулду. Улуулардын тажрыйбасы менен кичүүлөрдүн күч кубатын айкалыштырып, диндин баалуулуктары менен каада салттын улуулуктарын айкалыштырып жашасак, демек, биз эч качан жаңылбайбыз. Ошон үчүн кыргыздын көөнө мурасын камтыган «Манас» эпосунан дагы окуп, анын жанында ата бабадан бизге мураска калган, белекке калган динибизди кошо окуп, чогуу ала жүрсөк, биз дайыма туура жолдо болобуз деп ойлойм. Ошон үчүн ушул китеп окуу конкурсуна катышууңарды баарыңардан суранабыз, өтүнөбүз жана чакырабыз. Эгерде акча бекиткиң келсе, китептин арасына бекит, анткени бул заман адамдар китеп окубай калган заман деп айтат экен. Бирок биз ага жол бербейли. Келгиле, китеп бул эң жакын дос, эч качан сатып кетпей турган, канча убакыт болсо да сени текчеде күтүп тура бере турган эң ишеничтүү дос экен. Китеп окуйлу.